Кутмандуу күнүңүздөр менен, кечиңиздер менен, урматтуу биздин телекөрүүчүлөр, кайрадан «Халва шоу» башталды. Демек, кызык оюндар башталганы турат. Баарыңыздарга салам айтабыз. Бул кечте Айпери Адамкулова кызматта болом. Ал эми сиздер адаттагыдай эле сонун оюндарга күбө болосуздар. Бүгүн дагы бизге студиябызга жаркыраган конокторубуз келип калышты. Тааныштыралы, өзгөчө мындай толкундануу менен күтүп жаткан учурлары. Анда эмесе менин оң тарабымда турган жигиттер менен тааныштырып берейин. Жаныбек Карымшаков, тамада, кош келиңиз, кол чабуулар. Рахмат. Жаныбек мырза, канттан бери келдиңиз, э? Иштериңиз кандай? Иштер кудайга шүгүр. Жакшыбы? Жакшы баары. Тойлор болуп атат? Болуп атат, башталды. О, жакшы. 2020-жылдын эсебинен тойлор көп эле башталды окшойт, э? Башталды. Кыш жайга карабай калды азыр той. Карабай калдык, башталды. Ооба, баардыгы. Кечээ эле тойдо болгонбуз. Араң туруп келдик. Көп сезон бир жыл бою, э? Бир жыл бою болуп калды. Акчаны кырып аткансыздар да. Тойлор болуп эле турсун, э? Болуп эле. Жакшылыктар болуп турсун дейли. Ал эми Жаныбек мырза менен бүгүн бир командада ойной турган бизде Нурлан Бейшебаев, продюсер, алып баруучу, биздин кесиптешибиз, кол чабуулар. Нурлан, сизде кандай жаңылык, ошону айтыңызчы. Бизде жаңылыктардан жаңы эле азыркы департамент мынтип кысып аткандыктан, жаңы кыргыз тилинде проекттерди ойлоп таап атабыз, ошол менен иштеп атабыз, ошолор менен эле. Жаңы бир көрсөтүү чыккан атабы? Буюрса, жакын арада сериалга өтөбүз деп атабыз кыргыз тилинде. Буюруп кетсе деп отурабыз. Жакшы, болсун дейли. Анда сиздердин командаңыздардын дароо эле атын Шоу биз деп коелу, эмне деп, той деп коелу. Каалагандай. Биздики эми кандай десек? Бир жылдык сезондо. Жок. Той шоу. Той шоу. Той шоу өзүнчө эле. Бир той, экинчи шоу. Анда той шоу командасына кол чабуулар. Мына ушул командага ат салыша турган кийинки команданы тааныштырып берели. Амангелди Шеркул уулу, актер жигит. Кол чабуулар. Кандай спектакльдер же болбосо кинолор, эмнелер тартылат? Жакында эле ушу «Өртөштүк» спектаклин койдук. Студенттер аралык фестивалда гран-прини жеңип алдык буюрса. Ошол. Эми дагы жакшы бир спектакльди чыгарып атабыз, азыр читка убагындабыз. Даярдап. Бир аздан кийин ошондон үзүндү аткарабыз, э? Хорошо. Кол чабуулар. Анда эмесе сиздин жаныңыздагы жигит дагы актер, экөө бир команда болду. Ама ой, Эржан Райымбердиев, э, бизде конокто, кол чабуулар. Эржан, сиз Амангелдиге караганда бир жаш улуу окшойсуз. Бир курс улуубуз. Бир курс. Жашыбыз бирдей эле, тең эле. Эрте окуп алгансыз, э? Сизде кандай жаңылык? Бизде жаңылык, быйыл бүтүрүүчү курспуз театр окуу жайында. Азыр практикада жүрөбүз. Бишкек улуттук театрында. Ал жактан эмне кыласыздар негизи? Практикада ал жактан коюлган спектакльдерди көрүп, актерлордун кандай иштегенин көрүп, практика. Өзүбүзгө практика алып, тажрыйба чогултуп. Негизи баягы актерлор, актрисалар дароо ыйлап жиберишет го, ыйлай аласызбы? Өткен бойдон. Өткен бойдон сахнада. Негизи ушундай болобу? Негизи ага эми туруп туруп эле болбойт да, бул баягы образ издениш керек, ага кандайдыр бир өзүнүн учуру келгендей эле. Убакыт керек ага дагы. Анан көп элдер ойлойт, актер ой, ыйлап жатасыз. Күлүп жатат. Ыйлап атып эле күлүп жиберишет го. Түшүнүктүү, чоң рахмат. Анда сиздердин командаңыздардын аталышы кандай болот? Биздики кандай болсун? Универлердин аты коелгон да ректоруңар. КНАДТ. КНАДТ болсун анда биздики. КНАДТ, Кыргыз улуттук. КНАДТ. КНАДТ болсун. Болобуз. КНАДТ. Ректорлоруңарга айтып койгула силер. Командалардын аты деп, бир зачетту жөн эле коюп берип койгула. Ушул жигиттер барып бизди жакшы жарнама кылып атышат деп, э? КНАДТ, туура айтып атамбы мен, э? Туура. Мына ушул команда жана ошондой эле той шоу командасы, өзгөчө аттар бүгүн коюлду, эки команда. Анда эмесе бүгүн биздин «Халва шоудо» жалаң көбүнчө оюндарды ойнойбуз. Ордубуздан жылган учурлар болот, бийлеген учурлар болот. Баарына даярсыздар, э? Даярбыз. Буюрса. Буюрса. Анда даяр болсоңуздар, биз баштадык. Биринчи оюнубуз бул «Тамга жегич» деп аталат. Кеттик. Анда эмесе биз уланта берели. Бүгүн кайсыл командадан баштайлы? Кичүүлөрдөн баштай берели. Улууну Улууну урматтап, урматтап. той шоу менен баштайбыз. Чүлдөшпөй, Райл, Райл. Макул, ошондой кылалы. Райл, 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 Райл. Райан. Утулган баштайт да, э? Утулган баштайт го. Анда макул, кайсы команда эле? КНАДТ. КНАДТ командасы менен баштайт экенбиз. Сиздерге оюндун шартын түшүндүрө кетели. Буга 1 мүнөттүк убакыт берилет. Мына ошол убакыттын ичинде мен суроолорду берем, бат бат жооп беришиңиздер керек. Болгону сиздерге К тамгасы берилет, Кдан баштап жооп беришиңиздер керек. Суроолорго. Суроолорго К тамгасынан жооп бериш керек. Болушунча тамашалуу болсо да сонун болот. Баягы импровизация, тапкычтык, мына ушул жерден ойнотуш керек да. Хорошо. Түшүнүктүү болдубу? Ким ойнойт анда? Бирөөңөр ойногула, дайымкы, экинчисиңер жардам берсеңер болот. Кел. Аман ойносун, мен Ойнойт. жардам берип турайын. Амангелди ойнойт, э? Анда биздин оюнубуз башталды, 1 мүнөттүк убакыт кетти. К тамгасынан баштайбыз. Кыздарды кантип таң калтырса болот? Качып. Депутаттардын айлыгы эмне менен барабар? Камчы менен барабар. Кыйын рэпер ким? Кайнар. Кайнар. Шкафта кимдер отурат? Шкафта кудалар. Миллионду кайдан которуш керек? Эмнени? Миллионду. Миллионду касапчылардан которуш керек. Бандиттердин кличкасы кандай? Табабыз, табабыз, баттан убакыт кетип атат. Като, като. Кантип уялчаак болбоо керек? Кайраттуу болуш керек. Кимдин артынан чуркаш керек? Кыздардын артынан. Балыктар каякта уктайт? Балыктар көлдө. Окуучулар сабактан качканда каяка барышат? Клубка. Айлыкты көбөйтүү үчүн эмне кылышыбыз керек? Курсакта болуш керек. Чаңдар кайдан келет? Чаңдар Кабинеттен. кабинеттерден чыгат. Убакыт бүтүп калыптыр. Убакыт бүтүп калды, кол чабуулар болсун. Мына ошону менен 12 суроого жооп бергенге жетишишти. Бул биринчи эле оюн болду. Ал эми экинчи Той шоу командасы канча суроого жооп беришет болду экен, биз бир аздан кийин баштайбыз. Кимдики көбүрөөк болгон болсо, ошол жака упай кетет. Эсиңиздерге салып коеюн, эгерде бүгүн кимде ким мыкты оюн жаратып, кайсы команда утуп кете турган болсо, бизде белектер бар. Жакшы экен. Демек, чамдаш керек, э? Анда эмесе Той шоу командасы, даярсыздарбы? Сиз эми ойноңуз, сиз кыргызча сөздөрдү көбүрөөк билесиңер окшойт. Баштай берели анда. Анда Жардам Жаныбек бересиң бирок. мырза ойнойт экен. Сиздерге Л тамгасы берилет. Л. Л тамгасы берилет. Сиздерге да ушундай эле 1 мүнөттүк убакыт берилет. Суроолор кетти, убакыт кетти. Эң жакшы мотивация? Ларек. Сулуулар сынагынан кантип жеңсе болот? Лайлып. Англичандар эртең менен эмне менен тамактанышат? Люстра менен деп кетти. Ооз менен мурундун ортосу эмне деп аталат? Ыртык. 14-февралда, 14-февраль кантип тосуу керек? Лох болуп. Чындегенде кантип кармануу керек? Деп. Жылдыздар төлгөсү бүгүнкү күндө кандай кеңеш берди? Любовь деп. Ким иштебесе, ошол? Лох. Лузер. Мектеп окуучулары интернетте эмне карашат? Лачотту. Паспорт жоготуп жиберсек, эмне кылабыз? Милицияга барыш керек. Арылар кантип оорушат? Л деп. Убакыт бүттү, убакыт бүттү. Сиздерде болсо 10 суроого жооп бергенге жетишиңиздер. Ошону менен бүгүнкү тамга жегич оюнунда бизде жигиттер командасы, азыр мен карайынчы, КНАДТ командасы жеңишке жетти. Сиздерге бир упай, кол чабуулар. Анда эмесе биз кийинки оюнубузду дароо эле уланта берели. «Алло, сен кайдасың?» деп аталат. Биздин катардан эч кайда алыстабай туруңуздар. Көрсөтүүбүздү улантабыз. «Алло, сен кайдасың?» деген оюнубузга кезек келип жетти. Азыр болсо биз биринчи оюнда жеңип алган командадан баштайбыз. Жигиттер өз ордуларына отуруп калышты. Азыр Амангелди, Эржан, мындай оюндун шартын түшүндүрө кетели. Экранга ар кайсы жерлер чыгат, ошол эле тооккана же филармония. Кыскасы, баардык жер чыгышы мүмкүн. Амангелди көрбөйт, Эржан көрүп турат экрандан. Амангелдиге түшүндүрүп беришиңиз керек, кайсыл жер экенин. Түшүнүктүү. Сиз бат бат табышыңыз керек, буга да убакыт берилет. Анда эмесе, даярсыздарбы? Даярбыз. Даярбыз, буюрса. Анда баштадык, биздин убакыт кетти. Биринчи жерди чыгарып берип коюңуздар. Кандай жер? Ал жака деген керек. Кайдасың? Алло. Алло. Мен эшикке кереги жок нерселердин чытагын чыгып баратам. Бат-баттан айт. Кереги жок. Кандай десем? Жаман нерсенин баары ошол жакта. Жаман нерсенин баары ошол жакта. Мусорный ящик. Мусорныйдын кыргызчасы? Кыргызчасы? Таштанды салгыч. Мен азыр китеп окуп атам. Китепкана. Кийинкиси? Мен азыр деген эс алууда жүрөм. Кандай десем? Ысык жерде? Ооба, ысык жерде. Эгер билбесең, кийинкиси деп өтсөң болот. Кийинкиси. Кийинкиси? Мен азыр кафеде отурам и эт жеп атам. Шорпо? Жок. Эт менен? Жок. Жалаң эт. Сууга бышкан эме эт эмес. Дым эмеге. Куурулган эт. Жок, куурулган эмес. Чокко. Кандай? Кандай жерде жеп атасыңар? Кафедеби? Бирок эт эле жеген. Подходим, подходим. Шашлык. Кийинкиси? Мен азыр деген үйдөгүлөргө продукт алып жүрөм. Народный магазин? Жок. Дагы? Пакет? Жок, жок, жок. Көп элдер бара турган жер? Көп элдер бара турган жер. Базар. Биз азыр ушул кандай десем? Убакыт бүттү. Кандай жер? Убакыт бүттү. Убакыт бүттү. 4 жерди табышыптыр. Азыр бул команда, кийинки команда кандай болот болду экен? Биз байкап турабыз, катарыбызда болуп туруңуздар. Бир аздан кийин улантабыз. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Мына ушул эле биздин кызыктуу оюнду азыр Той шоу командасы ойнойт. Азыр Нурлан аябай тим эле колун түрүнүп, мен сонун айтып берем деп даярданып атат. Түнү бою даярдангам менчи. Ал эми Жаныбек мырза азыр табасыз. Оюн түшүнүктүү, э? Анда даяр болсоңуздар баштай берели. Биринчи жерди чыгарып берип коюңуздар. Мен де жанакы күйөөлөр эме бар эс алышат го аялдарынан качыпчы. Жуунгандан анан иши Баня. Банянын тигиндей. Сауна. Мен чай ичип отурам достор менен, мындай тапчанын үстүндө. Чайхана. Кийинкиси. Жанакы чоң мындай башнясы бар го, мындай темирден салынганчы. Жигуме, Париж. Жок, ошол жердин столицасы да. Франция. Жок, башка дагы. Испания. Жок, дагы. Кийинкиси. Кийинкиси кеттик анда. Эми биздин эмеде жүрөбүз, тиги север югка бир балыкчы жаккачы. Көл. Кеттик. Кийинкиси. Биякта эле отурабыз, бул эме кошуна комнатада. Офис. Ооба. Жаныбызда эле го. Буякта каякта болуп калат? Жанакы жаныбарлар секирип ойношот го, конокко чакырышып, анан кийин билетке төлөп кирип барабыз го. Парк, Панфилов. Жок, жаныбарлар мененчи Россиядан көп келип атышат го бизге. Пингвиндер кеттик. Жанакы 25 километр Бишкектен чыгыш керек да, мынтип учуп кетиш үчүнчү. Аэропорт. Эмкиси бул билбейм. Жанакы Караколдо эле бар го, Кыргызстан боюнча бир эле жерде Караколдо эле бар го. Зоопарк. Эме жанакы ошол эле көлгө барганда эле жанакы мото кетип баратпайсызбы? Катамаран. Ай, биздин убакыт бүттү жатты. 8 жерди туура табышыптыр. Азыр биздин Той шоу командасы алдына озуп кетти. Ошону менен Той шоу командасында 1 упай жана ошондой эле КНАДТ командасында 1 упай. Ошону менен 1-1 болду. Кол чаап коюңуздар. Ал эми азыр болсо биз кийинки оюнубузга кезек бере берели. Бул жарнама базары деп аталат. Биздин базарга кош келиңиздер деп биздин көрүүчүлөрдү чакыра кетели. Бир аздан кийин көрүшөбүз. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Жарнама базары. Азыр өзүңүздөрдү ойлой бериңиздер, командалар. Сонун бир нерселерди берем аз сиздерге. Ошону жарнама кылышыбыз керек. Биз Ош базарбыз. Сразу эле айтып коелу. Дароо эле макул, каякта болбосун, айырмасы жок. Мына ушул жерге отуруп алып эле сиздерге бир буюмдарды берем, ошолорду сиздер жакшы жарнама кылышыңыздар керек. Балким, актердук чеберчилик көрсөтөсүздөрбү, ырдайсыздарбы, кыскасы, аны көргөндөн кийин биздин көрүүчүлөр сатып алгысы келиш керек. Анда азыр сиздерге хайлайтер деп аталат бул. Актерлордун өзүндө эле эмес туурабы? Актер хайлайтер, бул пудра эмес, түшүнөсүздөр? Жок, түшүнбөйт экенмин ушуну. Бул бетке өзүнчө бир тон бере турган, жылтыратып көрсөтө турган нерсе. Буюм, хорошо. Жылдыздар күн сайын Туура, жылтырап кылыш керек. келет. Ал эми муну сиздерден сурагым келип атат, эмне бул? Силикон. Мына ушуну сиздерге берем. Дагы айымдар деген мындай астына коет да, мынтип лифчик. Жалаң мырзалар конокко келгени үчүн атайын айымдардын буюмдарын берип атабыз. Кандай жарнама кылышат болду экен, бизге да кызык. Муну сиздерге азыр жазып дагы айтып берсеңиздер болот, бир аздан кийин жазганга бир нерселерди беребиз. Ал эми 5 мүнөттүк убакыт берилет буга, ага чейин биз жарнама көрүп келели. Катарыбызда болуп туруңуздар. Ал эмесе биз Халва шоуну уланта берели. Биздин конокторду дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү. Биздин, менин оң тарабымда турган команда бул Той шоу командасы, кол чаап коюңуздар. Жана ошондой эле аларга атаандаш бизде КНАДТ командасы, кол чабуулар. Жигиттер азыр өзгөчө бир сонун айымдардын колдонуучу косметикалык каражаттарын бергенбиз. Ошолорду жарнама кылышат. Анда азыр жогоруда Той шоу командасы жеңгенсиздер, сиздерден баштай берели. Каалашыңарча бул камераны карап алып, жарнама кылсаңыздар болот. Бизге эң биринчиден аябай кызыктуу болуп атат. Бул кимдики, экинчиси гана деп. Кимиңер азыр? Кимден тартып алдыңар депчи. Негизи Той шоу компаниясы ушундай жаңы, эмне десек, универсалдуу оокат табып чыкты да. Бул универсалдуу оокаттын аты селиверсал деп коет. Өзүбүз иштеп чыктык ушуну. Эң биринчиден бул кимге? Бул арык кыздарга. Албетте, мисалы, арык кыздарга бул абдан керектүү оокат. Себеби дегенде, баягы сулуу болуш керек. Мырзаларды бирдемкеси менен кызыктырыш керек. Сактап турат деп атпайбы. Анысыңарындай арык кыздар, эми түшүнүп атсаңар керек. Мындай. Бул силерге деп. Четкий болуп калат. Бул керек, албетте керек. Экинчиден, ал деген жөн эле гана мындай бияка койбостон, тойлорго барганда көп туугандар айтып калышат: «Ай, карачы, тети айым ичип атат», — депчи. Эмнеси болсун деп. Ошондой сөздөр болбос үчүн ичине ачуу суусундуктарды куясыңар. Ичимдиктерди куюп туруп, анан биягынан трубочка киргизесиңер. Атайын мындай башка баада сатылат. Бүгүн азыр заказ кылсаңыз, сизге бекер берилет ошондой трубочка. Акция болуп атат. Ооба, акция болуп атат. Акырынан алып иче бересиздер. Эч ким эчтеке дебейт. Үчүнчүдөн, бул нерв болуп аткан адамдарга жакшы. Нерв, жалгыз, каражатың жок отурасыңбы? Кредит эске келгенде ушуну кармалап, мындай жан дүйнөң эс алат да. Кимдики экен деп ойлонуптур. Жан дүйнөң эс алат. Жок, кармалаганда кадимкидей эс аласың. Мындан дагы стресстен арылтат окшойт, э? Өзүнчө эле балыкты жакшы көргөн адамдарга, э? Ооба, балыкты жакшы көргөн адамдар мындай балыктай элестетип, мына карасаңар, мындай кыймылдайт, буягы башы кыймылдайт. Элестетесиңер, аквариумду элестетесиңер, ошонун ичинде балыктар жүрөт деп, мындай кадимкидей. Мында дагы жан дүйнөң рахат алат. Мунун да ичи ачылат, ичине кичинекей балыктардан, жанагы ит балыктардан салып алып, мындай балким ключка брелок кылып аласыңарбы? Ооба. Ошого да керектүү. Бул эң Машинага кызыктуу. кийип койсоңор да болот мындай. Жүрсөңүз эле ичинде балык жүрүп, көпкө жашабайт, бирок жүрөт. Чокоюңуз кысып атса, туфлиңиз кысып атса. Мисалы, кээ бир кыздар бар го, мисалы, тойлорго барганда, ар кандай клубтарга барганда мындай узунураак шиштака кийип алат го. Ошондо муну алдына салып коюп кийсе, чак болуп калат, бирок өтпөйт. Жарылып кетпейби? Жарылбайт. Жарылбайт, чыдайт. Атайын ушул жарылбагандай кылып жасаганбыз да. Ойлоп тапканбыз. Гарантия 3 жыл. Гарантия 3 жыл. Ошон үчүн Просто сыртынан эле сүртүп койсоңор эле тазарып калат кайра эле. Жууп деле кереги жок. Анан бул мырзаларга дагы, жубайларыңарды сылоого. Мисалы, кечинде жумуштан барганда, мисалы, Колуңуз кир болуп атса же катуу болуп атса, мындай сыласаңар дагы, мындай кадимкидей укалоого жардам берет экен да, э? Массаж да, массаж кылганга. Бүгүн зарплатасыз келдим эле же коротуп койдум десеңиз, эчтеке дебейт. Ооба. Сиздердин жарнамаңыздар башкача экен негизи. Баардыгы Уктап калат өзү, эчтеке. Башкача болду да. Ооба, ошондуктан мындан ары да өзүңөр да бир 50 000ге жакын колдонуу тапсаңыздар болот, фантазияңарга караштуу. Ошондуктан азырча ал трубкасы подарок болот, белекке. Биз азыр сетевой маркетинг да кылып атабыз. Силер бизден аласыңар, өзүңөрдүн аркаңардан дагы алып келесиңер. Бүттү, э? Болду окшойт. Негизи той шоу командасынын жигиттери башкача ойлонушат экен, э? Аласыңарбы? Актерлорго керек аябай. Варианты башкача. Силерге керек болот могу, чын. Аябай керек болот. Силер эми баягы сахнада аялдардын ролун ойнойсуңар, мисалычы, эми апалардын ролун ойнойсуңар, ошондо мындай. Арзан эле беребиз. Биринчи партия болуп атат, албайсыңар. Чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Түшүндүк эмне экенин. Анда биз эске алып турабыз сиздердин жарнамаңыздарды. Ал эми азыр КНАДТ командасы кандай жарнама кылышат болду экен? Хайлайтер берилген болчу, э? Анда эмесе. Хайлайтер дейт. Хайлайтер. Могул экен. Мен реклама кылып турайын. Реклама кылып турайын. Айлантып тур. Мындай кылып турайын. Биз ыр түрүндө эле жаштарга, жаштар колдонот көбүнчө тойлордо, съемкаларга барганда. Хайлайтер көзүңдү алайтыр, бетиңе сүйкөсөң, бетиң жаркырайтыр. Аялдар буну көргөндө ыйлайтыр, күйөөсүнө алып бер деп кыйнайтыр, күйөөсү алып берсе, жыргайтыр. Бүгүн бизде хайлайтер хайп болуп атыр. Хайлайтер биздин базарда халал. Өзгөчө болду, э? Өр менен дагы. Аласыңарбы? Алып алсаңарчы, өкүнбөйсүңөр. Зарплата түзө эле апарабыз биз. Көрдүңөрбү? Азыр мен элестетип атам да, сиз ушинтип турсаңыз, ар жактан бир кыз кирип келип эле жумуп эле кетип калат. Меники болсун деп. Чоң рахмат, түшүнүктүү. Эки жак тең биздин кесиптештердин айтуусу боюнча мыкты жарнама болду дейт. Ошону менен 1-1ден балл берилди. Ошондо 2-2 болду. Кол чаап коелу өзүбүз үчүн, э? Командалар активдүү ойноп келе жатышат. Бизде той шоу жана ошондой эле КНАДТ командалары мыкты ойнойт экен. Жигиттер мыкты, бири биринен калышпай ойноп атышат. Алдыңкы мүнөттөрдө дагы бир топ оюн бар, ошондуктан ойлобогула чогуу эле чыгып кетебиз деп. Биринчини бирөөгө беришибиз керек сөзсүз түрдө. Ал эми азыр болсо кийинки биздин кызыктуу оюнубуз, бул «Оозумдан оку» деп аталат. Ошол оюнду ойнойбуз, кеттик. Биз болсо «Оозумдан оку» оюнуна кезек келип жетти. Бул оюнду азыр бизде той шоу командасы баштаганы турат. Адаттагыдай эле мына ушул кулакчынды берем сиздерге. Нурлан, сиз тагынасыз. Сизге музыка коюп берем. Эч нерсе угулбайт негизи. Экранга ар кандай сөздөр, сүйлөмдөр чыгат. Жаныбек мырза, сиз болсо Нурланга түшүндүрүп беришиңиз керек. Мына ошол сөздөрдү туура табыш керек. Ар кандай варианттарды, Нурлан, айтып тура бериңиз, анткени дегенде ортодо пауза болуп калбаш керек, э, угуп туруп калбаңыз. Азыр мен музыканы койдум. Нурлан, мени угуп атасызбы десем, уккан жок. Демек, анда оюнду баштай беребиз. Бизге сүйлөмдөр чыга берип койсоңуздар, баштадык. Ушунун баарын айтып беришим? Жок, бирден айтып бериңиз, бирден сөз. Башталганда айтып койгула. Баштадык, убакыт кетип атат. Биз экөөбүз топ Доспуз. Токтоп. Доспуз. Топур. Доспуз, дос. Кичине үнүңүздү чыгара бериңиз. Доспуз. Топ. Доспуз, дос, дос. Эмкисине. Доспуз, дос. А, доспуз. Антип Доспуз. көрсөткөнгө болбойт. Тоого. Иә. Тоого. Тоого. Чуркайбыз. Чуркап. Көрсөтпөңүз, э, оозуңузду эле. Эчкилерди. Эшек. Эчкилерди. Эшек. Эчкилерди. Эшик. Эчки, козел, эчки. Эчки. Кучактап. Кучактап. Көрсөтпөңүз. Ойнойбуз, ойнойбуз. Токтоп. Ойнойбуз. Токтоп. Ойнойбуз. Ойноп. Ойнойбуз. Анан? Туура айттыңыз. Ойнойбуз, ойнойбуз, ойнойбуз. Көргөнбүз. Ойнойбуз. Ойногонбуз. Ойнойбуз. Тура эле дем, ойнойбуз. Туура эмес. Иә. Ойнойбуз. Ойнойбуз. Убакыт бүткүчөктү туура таба алышты эмнегедир, бирок бул жерде көбүнчө мындай көрсөтүүгө аракет кылдыңыздар. Анда санайлы: биз экөөбүз доспуз, тоого чуркайбыз, эчкилерди кучактап ойнойбуз. Сегиз сөз табышыптыр. Кандай кыйын мырзалар булар! Азыр каяктын жигиттерибиз еще эчкилерди кучактап ойносо, Доспуз. Тоого чыгалы анда дагычы. Бул жакта атайын сүйлөмдөр ар кандай түзүлгөн, баягы дароо таба албаш үчүн ушундай ар кандай жылыштырып койгонбуз. Анда кол чабуулар, азаматсыздар. Мына ушул эле оюнду азыр КНАДТ командасы ойнойт. Жигиттер азыр бул жака отурушат дагы, биз баштайбыз. Анда эмесе оюнубузду баштай берели. Оозумдан окуу оюнуна КНАДТ командасы келди. Азыр Эржан табат экен, Амангелди жашырат. Экранга жанагындай эле сөздөр, сүйлөмдөр чыгат. Мен музыканы койдум. Эржан уккан жок, э? Уккан жок окшойт. Анда биз баштадык. Убакыт кетти, экранга чыгарып берип коюңуздар. Биз. Помидор. Биз. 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 Токойго. Токойдо. Токойго. Токойго. Барабыз. Барабыз. Бал. Бал. Б. А. Л. Бак. Бал. Бат. Бал. Бат. Бал. Бал. Бак. Бат. Бал. Бал. Бат. Баттан. Бал. Көрсөтүп бере албайсың. Бал. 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 Чогултканы. Чогултканы. Аюуларды. Аюуларды. Аюуну. Аюуларды. Аюуларды. Коркутуп. Коркутуп. Гүл теребиз. Гүл. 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 Г. Ү. Л. Гүл. Гүл. Түлкү. Гүл. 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 Гүл теребиз. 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 О, кол чабуулар! Биз токойго барабыз, бал чогултканы, аюуларды коркутуп, гүл теребиз. Тогуз сөз. Кол чабуулар. Биздин кесиптештердин айтуусу боюнча эки команда тең баардыгын тапкандыгы үчүн бир-бирден балл беребиз деп чечишиптир. Ошондуктан бирден упай берилди эки командага тең. Ошондуктан биз 3-3 болдукпу, э? Кол чаап коелу. Азаматсыздар. Сиздер актер болгондугу үчүн түшүндүм да, баягы артикуляция деген. Речь деген бар да. Техника речь, артикуляция баардыгын булар үйрөнүшкөн, түшүнүшөт бири-бирин жакшы. Сиздер кантип таптыңыздар? Сиздер кантип таптыңыздар? Окутуп эле. Көргөзүп табышты, байкем тамада. Бул жак актер болуп кетти, мындай баштады. Мына ушундай, урматтуу телекөрүүчүлөр, ал эми азыр болсо кийинки оюнубуз «Калпы чынбы» деп аталат. Бул да кызыктуу оюн, эч кайда алыстабаңыздар. Менде мына ушундай карточкалар бар. Ичинде «Правда, ложь» деп жазылуу, «Калп, чын» деп. Мына ушуну азыр эки командага аралаштырып берем. Бирден команда бирди алат. Экинчи командага көрсөтпөшүңүздөр керек, ичинде эмне деп жазылуу. Эгерде чын деп келип калса, бир чындык окуяны айтып беришиңиздер керек. Экинчи команда табыш керек. Чынбы, калппы экен? Чынбы, калппы? Экинчи команда деле ошондой, бул жака айтат, алар да табат. Бирок чындыкты айтып атканыңарды же калп айтып атканыңарды экинчи команда таптырып албаганга аракет кылышыңыздар керек. Ошондо ким таап алса, мисалы, ошол жака упай кетип калат да. Түшүнүктүү болдубу? Анда аралаштырайын, мен бирден берейин. Ортосунан алайын. Көрсөтпөй. Эки команда карточкаларды алды. Эмне жазылып турду? Эми көрсөтпөйбүз, экинчи командага. Жазылып турат. Ал эми жана кайсы команда баштадык эле? Сиздер баштагансыздар, сиздерден баштай берели, э? Экөөбүз чогуу айтабызбы же өзүбүз айтабызбы? Калп айтып атсаңар кантип чогуу калп айтасыңар, чын айтып атсаңар кантип чын айтасыңар. Бирөөңөр айтканга аракет кылгыла. Азыр биз сүйлөшүп алсак болобу? Сүйлөшүп алалы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп аткан бул «Халва шоу». Бизде КНАДТ жана ошондой эле «Той шоу» командалары бар. Болушунча эки команда билип алганга аракет кылып атышат. Азыр калпы чынбы оюнубузга кезек келип жетти. Мына ошол оюнду КНАДТ командасы баштайт. Даярсыздар, э? Ооба. Анда, Амангелди, сиз айтат окшойсуз. Мына айтканда эми ошо быйыл жазында эмеге бардык, былтыр жазында Саудовский Аравияга бардык, фестиваль өттү. Кемел фестиваль. Театрдан студент балдарды алды, актерлорду алды. Бардык. Көрсөтө албаңыз. Баягы арабтар менен тил табыштык. Биякта репетиция кылып жүрдүк. Бияка айтып бер, Айберик эмес. Мындай карагыла. Бул жака айтып бериңиз. Бардык, биякта бир айдай репетиция болду. Андан кийин самолет менен бардык. Башында кетерде 8000ден төлөдү, андан кийин 23пү, 22 миңден берди кайра келатканда. Жакшы болду, арабтар аябай жакшы тосуп алды. Баягы чөл экен ал жер, чөлдө выступать эттик да көчмөндөр. Анан аттарды көрдүк, арабтардын мыкты аттарын, биздикинен кем калмаган мындай кооз, сулуу аттар бар экен. Жакшы болду, сахнада ойнодук, сценкаларды кылып, баягы актерлор менен аралашып, өзүбүзгө практика да болду, бир четинен кичине тыйын тыпыр алып келдик дегендей, ошол. КНАДТ командасы азыр калп айттыбы, чын айттыбы? Ректоруңардын номерин берип коесуңар, чалып сурап. Менин оюмча, калп айтып атышат го дейм. Калп айтты, э? Башынан эле мынтип сүйлөшүп, мен айтайын, сен айтайсың дегенденчи, анан кийин анан дагы Тигилер барып келбедиби, ошону айтып койбойсуңбу? Анан дагы жанакы башында башканы чечишкен окшойт. Анан кийин бул айтпады, жазында деп койчу, жазында депчи. Мен да ошентип ойлоп атам да. Бирок бул балким буларды башынан эле ошентип ойлошкон да, бул чындык калп кылып айтып берели депчи. Жок. Кана, мени карагылачы, мени карагылачы. Булар актерлор. Көзүбүзгө карасаңар. Ошондо сиздердин жообуңуздар калп же чын? Калп. Сиз калп деп ойлойсуз? Калп элебиз. Калп. Акыркы жообуңуздар калп. Анда карточкаңыздарды көрсөтүп коюңуздар. Калп экен. Кол чабуулар. Азыр Той шоу командасы таап алды бул жактыкын. Сиздер актер болгонго жарашып болгон менен деле уктуруп койдуңуздар, э? Башында алдыр ийдик. Силер барган эмессиңерби негизи? Негизи бул байкебиз барып келген, мен барган эмесмин. Ошондо жарымы калп, жарымы чын болуп калат. Ошондой. Бул айтып берет, ошон үчүн мен кошулган жокмун да. Түшүнүктүү. Анда ушундай эле окуяны азыр Той шоу командасы айтат. Кимиңиздер? Биздики эмне эле? Анын үстүнө азыр той бизнеси өнүккөн сайын ушинтип калбадыбы, азырчы тамадалар да өнүгүп. Кимисе, сиз айтып бересизби? Айтып берейинби? Айтып беребиз. Сиз айтып бер да. Жок. Сразу эле айтып коеюнбу, калп деп эле. Сиз айтып бериңиз, сиздин оюңуз жакшы иштейт болуш керек. Короче, тойго бартам. Тойго бартам. Тойго бартасыз. Көлгө. Аякта негизи аппарат бар деген да. Аппарат бар деп биз бияктан чыктык. Барсак, аппарат турган. Аппарат туруп, анан кийин элдер келип баштады, саат 6:30 болду. Элдер келип эшикте турушат. Той ээси келди, киргизели деп, киргизгиле дедик. Анан кийин биз ага чейин администраторго барганбыз. Аппарат иштетели депчи. Азыр музыкант келатат деп койду. Анан кийин бардык, отурабыз, чай ичип отурабыз, ойдо жок. Анан кийин элдер кирди, уже отурушат баары. Эми тойду баштайлы десек, көрсө колонкалардын динамиги эле туруптур. Эми коробкасы эле. Динамиктери жок экен. Ичи жок. Ичи жок экен да. Сырт эле. Сырт эле туруптур да. 3 в одном пульт алып келишти бизге. 2 в одном да, усилители менен пульт. Ушуну алып келип коюп койду, иштеткиле деп. Анан сайсак, ноутбук менен сайсак, музыка чыкпайт. Тияк тешебиз, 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 чыкпайт. Той баштала турайын деп. Той башталайын деп атат. Элдер отурат. Уже башташ керек. Жаштардын баары келген, свадьба болчу. Колонка жок. Коробкасы эле турат да. А эмне кылабыз, эмне кылабыз? Ошентип саат 7:30 болду, 8:30 болду. Көлдөн аппарат таппайбыз. Ошентип тойду 9да баштаганбыз, 9да. 11:30да как тойду бүтүрүп койгонбуз, 250 кишилик. Ушундай окуя экен. Ошондо булар калп айтып атабы, чын айтып атабы? Кандай деп ойлойсуң, аман келди? 9:30да дедиз, 9да. 9да той башталган. 11:30да бүттү. 250 кишилик. 11:30да тойду бүтүрүп койгонбуз. Бул ошондо калп экен да. Тойду мисалы 6да баштагандар деле 11:30да мындай бүтүш мүмкүн эмес да. Биздин эме калп. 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 Жообуңуздар калп. Калп. Карточкаңыздарды көрсөтүп коюңуздар. Калптын артынан анда кап дей бергиле. Бул чын экен. Чынында ошондой болгонбу? 2,5 саатта бүткөнбү? Бирок чын болгон. Бул чын окуя. Балыкчыда эме деген бар. Жана Алтын казык деген тойкана бар. Билесиңер. Ошол жерде болгон. Бул болгон окуя. Ал кезде биз деген өзүмдүн устатым, агайым, маданияттын мыкты кызматкери Канат Эргешов деген ушул өзүмдүн агайым бар, устатым. Ошол экөөбүз тандем кезде Балыкчыга барып ошондой окуяга түшүп болгонбуз. 2,5 саатта биринчи жолу. Биз аны кандай кылдык? Себеби дегенде той ээси менен сүйлөштүк. Саат 9да башталып атат. Бирок бул интервьюңузду да бергенсизби, жазгансыз бир жерде? Биз жазганбыз, ооба. Той ээси менен сүйлөшүп, биз тосттун баарын оптом эле подряд бүт уруп туруп эле, анан кийин биринчи часть полный тост кылганбыз дагы, анан экинчи частын ойнотконбуз да, ушундай той бүтүргөнбүз. Бул болгон окуя негизи. Жакшы, кол чабуулар анда той шоу командасына жана булардыкында таба алышкан 1 балл жана өздөрүнүкүн дагы өздөрүнө калтырышты, 2 балл берилди. Ошону менен 5-3 кол чабуулар. Азыр той шоу командасы алдыга озуп чыгып келе жатышат. Ал эми бизде дагы оюнубуз бар. Бул кайсы жылдыз деп аталат. Бизден эч кайда алыстабай туруңуздар. Анда эмесе азыр биз кайсы жылдыз оюнун баштадык. Башында эле эскертип коеюн, бул оюнга 2 балл берилет экен. 2 балл. 2 балл. Ооба. Сиздерде мүмкүнчүлүк бар экен жетип калганга. Сиздерде мүмкүнчүлүк бар аябай ашып кеткенге. 2 балл беребиз, ошондуктан чамдаңыздар дейли. Кайсы жылдыз оюнун шартын түшүндүрө кетели. Буга дагы убакыт берилет. Бул жактан дүйнөлүк жылдыздар, Кыргызстандын чыккан жылдыздар чыгышы мүмкүн. Актерлор, актрисалар, ырчылар, жылдыздар, кыскасы инста блогерлер да болушу мүмкүн. Бардыгы болот. Одноклассник блогерлер барбы? Ошону адаттагыдай сиз, Нурлан мырза, бул жакты карап айтып бересиз, сиз табасыз. Даярсыздарбы? Ооба. Анда баштадык. Биринчи жылдыз. Вака Вака деп ырдайт го. Чачы талмар футболисттин аялы. Жубайы чет мамлекеттики. Канттерди айтпайсызбы? Вака Вака деген. Вака тааныбайм, Вака Вакаң. Да, кайсы ырлары бар эле? Жакында эле Дженнифер Лопес экөө америкалык футболдун дуэт аткарышты. Шакира. Ага, кийинкиси. Жанакы эки эгиз кыздын эжеси. Эки эгиз актриса кыз бар го. Жок, алар актриса эмес. Жок, актриса эмес, модель. Эки эгиз бизде Кыргызстанда. Ырчы Нон-стоптун кызы. Мурунку Нон-стоптун кызы. Максат менен чогурдаган. Чолпон. Ооба. Ага, кийинкиси. Бул байке жазгы жамгыр. Урмат Усенов. Сергей. Кийинкиси. Бул деген орустардын мурунку убагындагы макаронуну Россияга ошол алып келген. Макаронду ошол алып келген. Меле. Ошол. Эмкисин. Кийинкиси. Бул деген жанакы Цикаланын күйөөсү, аялы. Цикала бар го, кичинекей бөлүчү. Тааныбайм мен аны. Тааныш, жанакы Алла Пугачевалар менен бир ырдап эме деп. Орус ырчысы. Ты обиделась, ты обиделась, больше никогда не подходи ко мне. Я обиделась, я обиделась. Жанакы кыргыздардын ырчысы жанакы. Убакыт бүтүп калды. Убакыт бүтүп калды. Үчтү таба алышыптыр бул команда. Кайрат Кыргыз болчу бул акыркысы. Тапмактым да ошону азыр. Ырын унутуп калып атпаймынбы? Үчтү таптыбы? Ооба, 3 жылдызды таба алышты той шоу командасы. Ал эми азыр болсо ушул эле оюнду КНАДТ командасы ойнойт. Биз баштадык. Ал эми «Кайсы жылдыз» оюнуна КНАДТ командасы келди. Амангелди айтып берет, Эржан табат. Даярсыздарбы? Даярбыз. Оюн кызыктуу эле бекен? Кызыктуу. Эле буюрса. Мешать этсе болобу? Жок, сиздерге мешать эткен эмес. Анда даяр болсоңуздар, биздин мүнөт дагы кетти жана биринчи жылдыз. Жакында эле өзүнүн жеке концертин берди. Күйөөсү менен ажырашып кетип, кыздары бар. Анжелика. Кийинки. Кийинкиси. Тааныбайт экенмин. Эме, фигурасы ништяк. Бизде эмес, чет мамлекетте, могул жери мындай боёнгон. Ырчы. Оо, ырчы. Фигурасы ништяк, мая мындай. Баары эле ушуягын айтып берет го. Фигурасы могул жери, бедрасы. Негизи чет өлкөлүктөрдүн баары эле ошондой көбүнчөсү. Эмне дегендер бар эле? Билбесеңиз, кийинкиси. Кийинки. Тамашоодо жюриде отуруп калат эже. Ачкычен сулуулук салонунда иштейт. Атын тотом. Сулуулук салонунда иштейт, ачкычен. Жок, таанып атам, атын тотом. Сулуулук салонуна кыздар жасайт. Ойлонобуз, ойлонобуз. Люкс Зебра деген чуркап салону бар баратат, зебра. даже. А. Алфавит. З, з, туура. З, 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 з. Жардам. Башкы тамга. З, з, з. Жардам берип атпайбы? Замира, Замира Молдошева. Ага, кийинкиси. Билбейт экенмин муну. Кийинкиси. Футболист. Азамат Байматов. Жок, башка жакта. Рональдо. Жок. Месси. Жок. Чачы кудрявый. Эме. Кара тору. Марио Ба. Жок. Убакыт бүттүр. Эки жылдызды гана таба алышты бул команда. Ошону менен 2 балл берилмек болчу, 7-3 болуп кеттиби? 7-3 болду, э. Болду, ойно, Мына ушундай. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биз бир аздан кийин улантабыз, жыйынтык чыгарабыз жана биздин белектер бар, белектерди тапшырабыз. Биздин каналдан эч кайда алыстабай туруңуздар. Ал эми биздин Халва шоунун эң сонун жерине келди. Ушул мүнөттөр мага да аябай жагат жана биздин келген конокторго да жагат. Анткени дегенде биз белектерди беребиз. Бүгүн Той шоу командасы жана КНАДТ командасы Халва шоудо сонун оюн көрсөтүштү. Ушуну менен оюн соңуна келип жетти. Жыйынтык 7-3 болуп калды. Той шоу командасы алдыга келип жетти дагы. Сиздерге мына ушундай экиден. Биринчиден атама рахмат айтам, мамама рахмат айтам. Ушул жерге. Ушул дароо жаба жеткирип койгон деп. Сиздерге мына ушундай Манас кинотеатрына билеттерди беребиз. Келиңиздер. Кол чаап турбайсыңарбы? Душман көзүнө кол чаап тургула. Ал эми биздин утулган команданы да кур кол кетирбейбиз. Эрем фитнес залына сиздерге барганга мына ушундай чакыруулар. Чоң рахмат, жөн тилек сурок, мейли. Мейли берип койгонуңуз үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу тааныштырып коеюн. Той шоу командасынын биздин катышуучулары Жаныбек Карымшаков, тамада, кол чаап коюңуздар. Жана ошондой эле продюсер, алып баруучу Нурлан Бейшебаев болду. Кол чабуулар биздин уткан командага. Ал эми бизде жакшы оюн көрсөткөн командабыз бул КНАДТ өзгөчө аты менен командабыз. Амангелди Шеркул уулу жана ошондой эле Эржан Райымбердиев актерлор. Азаматсыздар, ыраазычылык билдирем бардыгыңыздарга келгениңиздер үчүн жана сонун оюн көрсөткөнүңүздөр үчүн. Ал эми азыр туруңуздар, ордуңуздан турабыз. Азыр бизге музыка коюлат, бийлейбиз. Eagle Double G.